Ушу «Күттүм сени» көбүрөөк эл билет да. Ушул бул ырыңыз качан жарык көргөн? Бул жылы ушу 87-жылы же 88-жылы. Анан биз анда, мен Ош педагогикалык музыка педагогикалык орто окуу жайынын музыка бөлүмүндө окуйт элем. Анан ошо комнатада отуруп, общежитияда, жатаканада. Анан ушу майдын аягы болуп калса керек эле, анткени түн кыска, күн узун болуп баштаган, анткени тез эле таң атып кетти да. Таң атып бара жатат. Анан мен комнатаны уборка кылып коеюн, азыр кыздар кирсе уят деп. Анан ушу комнаталаштарыбыз да, эми жаштарыбыз да. Анан макул деп, анан мен балконго чыктым. Балконго чыгып, бир аба жутайынчы деп чыксам, эшик жапжашыл, ушунчалык кооз да. Таң сулуу, таңдын касиети бар деген сөз бекер эмес экен. Ошол ушунчалык сонун таңда турган экенбиз. Анан ушунчалык кооз айлана чөйрө. Анан бир тууган агам ошо мага бир сөз берген эле, карап көрчү, мага жакты деп. Анан окуй деле элек болчумун. Анан баягы аябай кооз экен, эмнегедир эргүү келип кетти мага. Анан баягы агамдын сөзүн эстеп калдым да, чөнтөгүмдү карап эле, баягы сөз жүрүптүр. Карасам, «Күттүм сени» экен. Ошо таңдын касиети, ошол «Күттүм сени» ошол эң бир жакшы маанайда учурумда, маанайда отурган учурумда чыгып калган обону. Күттүм сени шүдүрүмдөн тамчылары акканча. Жеңелерим чака кармап, сууну көздөй басканча. Күттүм сени, кайда жүрдүң, кимдин колун кармады? Эмне мынча жалдыратып, эмне мынча алдадың? Эмне мынча жалдыратып, эмне мынча алдадың? Күттүм сени, кайда жүрдүң, кимдин колун кармады? Эмне мынча жалдыратып, эмне мынча алдадың? Эмне мынча жалдыратып, эмне мынча алдадың?